Көлөк айылы деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан айыл. Кыз келиндерибизди төрөт учурунда район борборундагы ооруканага жеткизиш үчүн атайын унаа керек болот экен. Тоолуу аймак болгондуктан, айылыбызда давлениясы бийик адамдар дагы жок эмес. Ошол себептен 2000 калкы бар Төлөгели тез жардам унаасына муктаж. Кочкор районунун Төлөк айылынын кайрылууларына жооп катары айтабыз: биз азыркы учурда Саламаттык сактоо министрлигинде ошо тез жардамдарды сатып алуу боюнча иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Бул Евразиялык өнүктүрүү фонду тарабынан жүргүзүлүп жатат. Тез жардам автоунаалары сатылып алынган.